Инвесторлардан үлүш сурагандар катуу жазаланат. Жапаров дипломаттарга убада берди. Жагымдуу инвестициялык атмосфера түзүү үчүн коррупцияга жана уюшулган кылмыштуулукка каршы аёосуз күрөш уланары айтылды. Инвестициялык саясатта коопсуздук маселелери толук камсыз кылынарына кепилдик берем. Бул туурасында президенттин милдетин аткаруучу Садыр Жапаров дипломаттар менен жолугушуу учурунда билдирди. Аны менен катар өлкөдө жагымдуу инвестициялык атмосфераны түзүү үчүн коррупция менен уюшулган кылмыштуулукка каршы аёосуз күрөш уланарын белгиледи. Чет элдик инвесторлорго менин жана бардык мамлекеттик мекемелердин эшиги дайым ачык. Инвестициялык долбоорлорду баштоодо мамлекеттен тийиштүү документтерди алууда бюрократикалык тоскоолдуктар жана акчалай үлүш сураган көрүнүштөр мындары болбойт. Кимде ким үлүш талап кылган болсо, ал адамга мыйзам чегинде катуу чаралар көрүлөт. Бул биздин ачык айкын позициябыз жана эскертүүбүз, деди Жапаров. Булак Спутник Чекитке ээ. Президенттик шайлоого катышуу үчүн БШКга жалпысынан 35 киши арыз берди. Кыргызстанда мөөнөтүнөн мурда өтчү президенттик шайлоого катышуу үчүн борбордук шайлоо комиссиясына 13 ноябрь түштөн кийин Турсунбек Жумабеков, Имамидин Ташев, Эрбол Токтогулов, Карагач Исмаилова, Марат Каипов, Турсунбай Бакирулу жана Курсан Асанов арыз берди. Бул тууралуу БШКнын сайтында маалымдалды. Бул күнү түшкө чейин талапкерликке Анар Зарипова, Куттумедин Базаркулов жана Бакыт Романов арызын тапшырган. Мурдараак президенттикке талапкер болуш үчүн Адахан Мадумаров, Арстанбек Абдылдаев, Кубан Чороев, Назарбек Нышанов, Бектур Асанов, Бакытбек Бакетаев, Канатбек Исаев, Абыкар Сыдыков, Сазыкбай Турдумалиев, Нурлан Мотуев, Рашид Тагаев, Деңишбек Байкутиев, Клара Сорункулова, Аймен Касенов, Азамат Эсенбеков, Банычбек Кадыров, Эленора Турдубекова, Садык Шернияз, Рустем Кабылбеков, Илгиз Товкеев, Бактыбек Калмаматов, Жамбыл Камчиев, Мыктыбек Арстанбек, Токтайым Үмөталиева, Асланбек Малиев жана Медер Болгонбаев БШКга расмий арыз тапшырышкан. Бакыт Бакетаев арызын кайра кайтарып алган. Ошондо 13 ноябрь кечки карата шайлоого катышуу ниетин билдиргендер 35 болду. Булак Азаттык Чекит Орг. Нуржигит Кадырбеков. Мамлекеттик иш-чараларга чакырып калсаң, тоюм бар эле деген ырчыларга чара көрүү керек. Өнөр адамдарын элге алып чыгуу максатында сен көрөрманыңды күтпө. Көрөрманга сен бар аталышында жаңы долбоор даярдалат. Бул тууралуу маданият, маалымат жана туризм министри Нуржигит Кадырбеков репортер Чекитке ээ маек куруп жатып билдирди. Өнөр адамдарын элге алып чыгуу керек. Токтогул атабыз үйүндө жаткан эмес, эл кыдырган. Эл анын насаатын уккан, өнөрүн алган. Ошол сыяктуу эле өнөр адамдарын элге алып чыгуу Кыргызстанды кыдыруу долбоордун негизги максаты, деди Кадырбеков. Маданият министри мамлекеттик иш-чаралар биринчи орунда турарын айтып, кээ бир ырчыларга кайрылды. Өзбекстанда эстрада ырчыларына лицензия берилсе ырдай алат, бербесе ырдай албайт. Ал эми Кыргызстанда андай эмес. Бизде эстрада ырчылары той бизнеси аркылуу каражат табат. Анткени лицензия берип, аларды мамлекет каржылоого күчү жетпейт. Бирок мамлекеттик иш-чаралар биринчи орунда турушу керек. Себеби ушул мамлекеттин мыйзамы менен жашап, наам алып жатасың. Кээде ырчыларды анча-мынча мамлекеттик иш-чараларга чакырып калсаң, тоюм бар эле деген ырчыларды дагы угуп жүрөм. Мындайга чара көрүү керек, деди Кадырбеков. Булак репортер Чекитке ээ. Кыргыз Алтындын жаңы жетекчиси 33 жаштагы жигит. Кыргыз Алтын ачык акционердик коомунун директорлор кеңеши 33 жаштагы Илмирза Окубаевди төрага кылып дайындады. Бул тууралуу аталган коомдон кабарланды. Директорлор кеңешинин мүчөлөрү Окубаев өзүнө жүктөлгөн милдеттерди так аткарарын белгилешти. Себеби жер казынасын пайдалануу жагынан тажрыйбага бай жана тоокен тармагындагы чыныгы абалды жакшы билет, деп билдиришкен Кыргыз Алтын директорлор кеңешинин мүчөлөрү. Директорлор кеңеши жаңы төрага жаш болгонуна карабастан, бул ишти жогорку деңгээлде алып кете алат, деп ишенет. Элмирза Окубаев буга чейин тоокен тармагында бир топ жооптуу кызматтарда эмгектенип келген. Булак Медиа Центр. Дагы бир ойда.
Егер Садык Шернияз Кыргызстандын президенти болуп калса, кандай болот эле? Ушул суроонун үстүндө бир топ ой калчадым. Ошону сиздер менен бөлүшөйүн. Албетте, мен бул пикиримде эч кимге таңуулабайм. Ошондой эле бул посттун ичинде эч бир талапкерди жаман жакшы деген сөз айтпайм. Болгону менин оюм, муну атайын эскертип койгум келет. Эмесе мындай. Менин Садык Байкени тааныганыма дээрлик 20 жылдай болду. Көпчүлүк аны маданият айдыңында жүрөт. Айтыш коомдук фондун түзүп, акын манасчыларды көтөргөн жана ошондой эле белгилүү кино режиссер жана жогорку кеңештин депутаты катары тааныйт. Ал эми бизге окшоп жакындан тааныгандар Садык Шерниязды. Бизнести жана экономиканы өтө жакшы түшүнгөн, юридикалык билими бар, дүйнөлүк саясатты билген, кыргыз, орус, англис тилинде адабияттарды казып окуган жана ал тилдерде өз оюн эркин түшүндүрө алган, жаңы технологияларды деги эле жаңычылдыкты жактырган заманбап интеллектуал адам катары билишет. Эң башкысы Садык ага Манас дүйнөсүн мыкты аңдаган, кыргыздын нарк насилин жан дүйнөсүнө сиңирген, калыс, ак көңүл, жөнөкөй, чындыкты сүйлөгөн инсандык сапаты бийик адам катары билишет. Садык мырза азыр 51 жашта, билими да, рухий казынасы да, иш тажрыйбасы да толуп турган мезгили. Өмүрүнүн арбын бөлүгүн кыргыз деп кызмат өтөгөн, адал ырыскы, таза мээнет менен жашаган адам. Мага бүгүн кыргыз эли мына ушундай төрт тарабы төп келген чыныгы элдик лидерге муктаж болуп тургандай туюлат. Журтубуз күткөн реформалар, элибиз эңсеген сот калыстыгы, жеке менчиктин кол тийбестиги, коррупция менен күрөшүү деген алгылыктуу иштер жүрмөк. Анан эң башкы нерсе, мен 20 жылдан бери билген Садык Шерняз элге жардам берсе берип келген чыгар, бирок элден алыптыр дегенди уккан эмесмин. Сакенин бир жерден таза эмес ишке аралашыптыр дегенди эшитпегем. Мени калп айтат десиңер, бүткүл акын, манасчы, журналист деги эле бардык аны жакшы тааныган журттан сурап көргүлө. Так ушундай таза адамдар президент болсо неге болбосун? Деп жазат Шайырбек Абдрахманов өзүнүн Facebook социалдык баракчасына. Турсунбек Акун. Өлкөгө миллиондогон зыян келтирген Бабановдун орду түрмөдө. Турсунбек мырза. Өмүрбек Бабановдун президенттик шайлоодо Садыр Жапаровду колдоп, атсалышпайм дегени жигитчиликпи же аргасыздыкпы? Өмүрбек Бабанов президенттик шайлоодо талапкерлигимди койбойм, Садыр Жапаровду сүрөйм дептир. Мен анын бул кадамын жигитчилик же башка мааниде мактай албайм, анткени ал кандай амал кылса да, чыныгы жүзүн элдин баары билет. Ошондуктан анын бул аракетин жигитчилик катары баалабайм, аргасыздык катары түшүнөм. Коомчулукта президенттин милдетин аткаруучу Садыр Жапаровдун Өмүрбек Бабанов менен мамилеси бекемделгенине санаар кагандар пайда боло баштады. Бабанов иш жүзүндө Жапаровду сызга отургузуп кетиши мүмкүнбү? Садыр Жапаров мамлекет башчынын милдетин аткарган премьер жана түрмөдө бир топ жыл негизсиз камалып, саясий куугунтук көргөн адам катары ким менен мамиле түзүүнү же түзбөөнү азыр тактап алышы керек. Айрыкча 8 кылмыш иши козголуп, өлкөдөн качып, качкын атка конгон, ар бир келген жетекчи менен амал көйлүк кылып, жолун таап мамиле түзүүгө жөндөмдүү адамдан сак болушу керек. Бабанов улуттар аралык жаңжалды күчөткөн, мамлекетке оор өлчөмдө зыян келтирген, бирөөнүн менчигине кол салган, рейдерлик аракеттерди көргөн, алдамчылык кылган жана башка ушул сыяктуу кылмыштарга шектелип жатканы жалпы журтка белгилүү. Ал тергөөдөн качып, бир жылдан ашык убакыттан бери башка өлкөдө жашырынып жүрдү. Акыры менен өлкөдөгү оор абалды пайдаланып кайтып келип, саясий кутумдарды уюштурууга аракет кылып жүрөт. Ал октябрь окуяларынан пайдаланып, көп жылга соттолгон Атамбаев менен биригип, бийликти басып алууга аракеттенди. Бирок эл, жаштар анын ким экендигин билгенден кийин кабыл албай, аянттан кууп чыгышты. Эми артында толгон калбырлары бар экендигине байланыштуу, Садыр Жапаровко келип шыйпалаңдап, баягы эле амал көйлүгүн карматып, шайлоодо жардам берем деген шылтоо айтып, эптеп кылмыш ишинен кутулуп алуунун жолун издеп жатат. Садыр Нургожоевич ким менен байланышат, ким менен мамиле түзөт, аны өзү чечет. Мен кийлигишким келбейт. Бирок иш козголуп, кылмышка шектүү адамдар менен байланышканы, анын абройуна кандайдыр бир көлөкөсүн тийгизэрин унутпашы керек. Өмүрбек Бабанов Аскар Акаевдин убагында анын уулу Айдар Акаев, Куманбек Бакиевдин учурунда анын уулу Максим Бакиев менен байланышып, өзүнүн шектүү бизнесин өркүндөткөн. Өлкөдө каражат жагынан миллиондогон зыяндарды алып келген Алмазбек Атамбаев менен байланышып,
Ал экөө мамлекетти отургузуп ушулабалга жеткиришти. Сооронбай Жээнбеков гана Бабанов менен байланышпай анын ким экендигин түшүнүп, тергөө менен алек кылды. Бирок ал киши да Бабановду тилекке каршы камата алган жок. Орду түрмөдө болчу. Бабанов түрдүү амалдар менен камалбай калып жатты. Балким ал Садыр Жапаровка колдоо көрсөтөм деген түр көрсөтүп, премьер-министрлик кызматты кыялданып жаткандыр. Өмүрбек Бабанов амалдуу, өз кызыкчылыгын баарынан жогору койгон адам. Мүмкүн бир кызматты болжоп, Садыр Нургожоевичке колдоо көрсөткөндөй түр көрсөтүп жаткандыр. Ошондой болсо да элдик көтөрүлүш болуп, жаңы заман келгенден кийин Бабанов сыяктуу кылмышка шектелип, өлкөгө чоң зыян алып келген адамдарга катуу күрөш жүрүшү керек. Ошондо гана элдин тилеги орундалат, жаңы бийликке болгон үмүт жанданат. Садыр Жапаров Өмүрбек Бабановдун жардамысыз эле ийгиликке жетерине ишенесизби? Албетте, Садыр Жапаров Кудай буйруса Бабановдун жардамысыз эле президент болоору азыртадан эле билинип калды. Садыр Жапаровдун бийликке келишин каалагандар 5-6 октябрда эле лидер катары шайлап алышкан. Ошондуктан депутаттар премьер катары бекитүүгө аргасыз болушту. Эми түндүк түштүк дебей, жалпы элибиз аны президент кылып шайлап алаарына ишеним чоң. Ошондуктан Садыр Мырза Бабанов сыяктуу шектүү адамдардан алыс болуп, карапайым жана дили таза элибизге гана таянышын каалар элем. Азыр Садыр Жапаровдун мойнунда элдин эбегейсиз оор жүгү тургандыгын унутпашыбыз керек. Ошондуктан ушул маекти берүүгө мажбур болдум. Бул аргумент чекит КЖ.